Салам, достор, кандайсыздар? Жаңы сайтка кирип жатам. Бул жерге email, бул жерге пароль, бул жерге ошол паролду кайталап жазасыздар. Бул жерге тийбейсиздер, анан регистрация болуп аласыздар. Достор, кирип алдык. Киргенде бул жерде жазылып турат: VIP 1 тарифин 12 доллардан баштап 117 долларга чейин салып, 20-78% иштесек болот экен. VIP 2де 118 доллардан 587 долларга чейин салып, 21% иштесек болот экен. Азыр акчаны кандай кылып салабыз, көрсөтүп берейин. Бул жерди басабыз. USDT TRC 20 түрүндө, анан трон түрүндө салсак болот экен. Мисалы үчүн, USDT TRC 20 түрүндө салганда ылдыйга түшүп, адрести алып, ушул адреске акча которуп алабыз. Кайсы тарифти алгыбыз келсе, ошого жараша акча которуп алабыз. Достор, мынакей, өзүңүздөр көргөндөй, 12 доллар салып алдык. Мынакей, бул жактан көрсөк болот, 12 доллар салып алдык. Азыр бул жерге кирип, задание аткарабыз. Задание аткарганда, мынакей, бул жерди басабыз. Мынакей, бул жерде, ушул жерди басабыз. Мынакей, 2 доллар 85 цент иштедик. Азыр ушул акчаны чыгарууга коебуз. Withdraw ду басып туруп, азыр биржадан адрес алып келебиз. Мына, достор, адрести Bybit биржасынан алып жатам. Мына, бул жерге жазып алдым 2 доллар 85 цент деп. Бул жерге адрести койдум, бул жерге пароль жаздым. Эми confirm ду басамын, без комиссия чыгат экен. Достор, мынакей, успешно кетти. Азыр акча түшкөнчө мен сиздерге тарифтер боюнча маалымат берип турайын. Тарифтер боюнча маалымат берем. Азыр VIP 1 тарифинде 12 доллардан баштап 117 долларга чейин салып, 20-78% иштесек, VIP 2 тарифинде 118 доллардан баштап 537 долларга чейин салып, 21%, VIP 3 тарифинде 538 доллардан 1437 долларга чейин салып, 21,5%тен иштесек болот экен. Калгандарын да карап чыксаңыздар болот. VIP 11 тарифине чейин бар экен. Бул сайтка негизи акча салып чыгарганда ушул биржаларды колдонсоңуздар болот: Binance, KuCoin, Bitget, OKX, Bybit, Gate.io, Kraken биржаларын колдонсоңуздар болот. Акча салганда дагы, акча чыгарганда дагы ушул биржаларды колдонсоңуздар болот. Мисалы үчүн, мен көбүнчө Bybit биржасын колдоном. Анан дагы кошумча инвестиция кылып иштесеңиздер болот экен. Эми мисалы үчүн, бул жерде 20 доллардан баштап акча салып, 7 күн иштеп берет экен, 18% түшөт экен. VIP 2де, мынакей, бул жерде турат, 150 доллардан баштап акча салсаңыздар, 18,5% иштеп берет экен, күнүн 15 күн иштеп берет экен. Ушуларды да карап чыксаңыздар болот. Анан дагы иштөө жолу бул, албетте, команда түзүп иштесеңиздер болот. Бул жерден өзүңүздөрдүн реферальный ссылкаңыздарды аласыздар. Ушул ссылка аркылуу адам чакырсаңыздар, сиздерге үч линиядан акча түшөт. Биринчи линиядан 12, экинчи линиядан 3, үчүнчү линиядан 2% түшүп турат. Ошондо 15-17% түшөт экен үч линиядан. Ушинтип адам чакырып да кошумча иштесеңиздер болот. Мынакей, биз бул сайтка 12 доллар салып алып, 2 доллар 85 цент чыгарууга койдук 17ден 10 мүнөт өткөндө. Мына, достор, 17ден 49 мүнөт өткөндө 2 доллар 85 цент. Аябай көп убакыт күтүп калдым, бирок түштү. 2024-жылы 09-ай 20сы 18ден 16 өткөндө түштү. Биз бул жактан 49 өткөндө чыгарганбыз. Ошондо почти 30 минутада түштү да, жарым саатта түштү акчасы. Автоматически түшпөйт экен, жарым саат күттүм. 12 доллар салып, күнүнө 2 доллар 85 центтен иштейт экенбиз. Акча чыкты, азырынча төлөп жатат. Дагы канча убакыт төлөйт, билбейм. Албетте, мен сиздерге тарифтер боюнча да маалымат бердим. Чоң процент менен төлөп берет, 20%тен ашык. Ошондуктан риск дагы чоң. Бул сайтка риск кылам деген гана адам келиш керек. Эч кандай бул сайтка гарантия бербейм. Негизи бул жерде 180 күн иштейт деп жазылып турат, бирок канча убакыт иштейт, мен да билбейм. Биз бул сайтка 12 доллар салып, 2 доллар 85 цент чыгарууга койгонбуз. Акча 30 минуттан ичинде келип түштү. Дагы кошумча суроолоруңуздар болсо, бул жерге кирип, Телеграм аркылуу админ менен байланышсаңыздар болот. Бул жерде группасы бар экен, группасына да кирип, өзүңүздөрдүн суроолоруңуздарга жооп алсаңыздар болот. Ошол, достор, баарыңыздарга ийгилик, тынч болуңуздар.